дана нэгэдэр ахлах хүчрээд авшнаа. Аяваа шашлаж шашаа болгоод байгаа юм даа. Мндай. Мндай. Шашбай жүгэн киш жоохон да жүмүш уурдэл шашбай дотган жүмүш жоодэл шашбай дотган гошөдөд бир бир мен гана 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 дэл өтгөөд таа мндай. Үйг уурганда да бир комната уутрал бай нар жаха гэрбэт бир жаха гэрбэт телевизор көрсөтөл бир канал көрбөр төстөс хотор болгоо. Шунчалык шашлаж шашаа болгоо. Любой нерсен шашлаж көрүп отурган болгоо да мна. Вот сиздер да концертте шашып келип көрүп атышаңарчы, шашып шашып келип отуруп атышат мындай. Шунчалык шашылыш жашап калдык. Ал үстүнө Кыргызстандан мындай нерв болуп жашап калдык го, байкайсыңар машина көбөйгөндөн бери мындай көчөдө нерв болуп калдык го. Машина айдагандарды карасаңарсыңар мындай мындай. Бир секундда светофор мындай деген кармалып калса. Тополом кадимкидейчи. Блатный бол алдыдагы машинага барса, алдыдагы кыздар өлүп калса, кайра келип отура калып эле. Шундай башкача жашап калдык да. Пешеходдон өтүп аткан деле минтип атканын көрөсүң. Пешеходдо турган деле минтип атканын көрөсүң. Кимисинин крышасы кетип калганын билбейсиң ушундай үзүчү топлоом жашап калдык ушунчалыкчы. Мен ушу көчөлөрдөн могу Ош базардын жанындагы Киевский Бешеналиевадагы светофорго аябай боорум ооруп турган. Ошо светофорду эмне коюп койгон дейм. Жок, нормал иштейт. Бирок эч ким карабайт экен. Ошо жерде ким көп болсо ошо өткөрөт экен ушинтип атыпчы. Адам көп болсо адам өткөрөт экен, машина көп болсо машина өткөрөт экен, экөө тең көп болбосо аралашка бирок болбойт бага жерде. Мурда адамдар базарга могул базардан нары өткөндө жанагы фучкадагы светофорлорду билесиздер а ушу пробка болбосун деп мына акылдуу светофорлорду койдук. Каякта машина көп болсо ушул жакты кое бере турган кылып койду элек. Биз ошо акылдуу светофордун ар жагынан бир жагынан шу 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 өтүп атып азыр баягы акылдуу светофордун крышасы кетип калды. Каяан кое бере алба билип турат. Биз ушундай бир башкача тез жашайт экенбиз да. Мурда апаларыбыз а мына базарга барып келгенде базардан бирдемке көрүп эс алып келдик эле дейт эле. Азыр базарга барган киши үйгө келгенде кулап түшөт го мына. Чачап келет да. Себеби жанагы мен айтып аткан эле светофордон нары эле беш сарынын алдында өтсөң эле ызычу башталат го. Ошка мелайым деге комоту сомдон деп алган бирөө чыгат го. Нар жана жаңы кино жаңы диз орбит пачка болгон соң болгон деп ызычу болот. Табалан байгачачы. Кокус телефонуңа звонок келип кетип алып сүйлөшөйүн десең алдыңа беш алты бала келип калат. Брат сатылабы сатылабы ачак сатасың карап кетип бери көрөт кандай кылып эле. Колуңда телефонуң алып кой. Жок сатпайм апкет мен сүйлөшөм десең анын 700 сом болот деп настрениеңди өчүрөт да. Ал эми кийим саткандарга барсаң базарда иштегендер барбы? Вот кулакка тепкичтер. Базарда башкача такыр башкача мындай спортивка кийип көрүп келип таары келип калса деле куучуйуп турса деле нормально нормально аптечка мошто жараш де акыркы ардан берем ал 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 деп кетип жүрөт го кучуйган моюнча эле чыгып кетесиң базардан. Кокус бут кийип ала турган болуп кийип келип таар болуп калса деле мактай берет да нормально нормально биринчи ушундай болот анан кийин таштайт бир айдан кийин эле көлөч деп коет деле ушундай кулакка тээп аткан да ушундай. Ал эми могу продукта саткан жерине барып калсаң о аягым ушундук. Картошка канча? 20 сомдон мэ деп 100 сом берсең ыздачы келбейт. 5 килограмм картошка келет. Жок мен 4 килограмм дейсең мэ ал ал жейсиңдер дейсиң мэ мэ дейт эле болбой эле колуң кармап коет го. Жол керең жок эле чыгып кетесиң ага жерден бурган боюнча эле кетип бери жактан келип маршруткага түшүп алып кетейин десең аекте да тынчтык жок го. Арткаган эле бирөө чыга алат го. Кайда балта мен отчу соколок деп пакетиң чачылып баягы жерде арбалы болуп жыйынып алып маршруткага түшсөң маршруткан ичи тыгын жүрө бет маңдай сүйлөшөбүз дегендерди ошо маршруткага барыш керек бет маңдай сүйлөшөт да кетип аласың ошо жерде кирпичнийге кетип жеттикпи окей моюнча эле өтүп кетесиң кирпичнийденчи урган боюнчачы. Ал эми ошентип келатып аркадан бир эже түшүп келатат түшүп келатып аябай жини келип калган окшойт мындай кысылып келиптир шоферди эй мал жүктөгөнсө ушунча да көп жүктөйсүңбү акырын эсе албайсыңбы десе тиги шофер да мындай карап туруп эже кызыксыз го бизде бала чака багыш керек мне сизди салып алып айланып жүрөрүйүн шаарч мурасы тополоң болуп жашайбыз а азыр деле могу жерде могу концерт көргөн адамдар деле акыркы учурларда концертке деле мындай карасаңыздар мындай үч вариантта адамдар концертке келип калды. Биринчи вариантта алар булар болсо рекламаны көрүп келет о концертке барып көрүп келели деп келет дагы жалгыз келгенден зеригип эле шериги издей баштайт анан бирөө эле бас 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 мен деле бас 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 бас
баспасаңыз деле болбой эле апам. Ошо ээрчитип келгендерди карасаңыздар, концертине тапкыр иши жок, отуруш жок. Беркиге да концерт көрсөтпөйт. Муну качан бүтөт? Ошого эт алып жей болсак болот беле. Ал эми үчүнчү вариант дагы драма айланасында элдер чогулуп калса кошо келип алгандар. Эмне болуптур? Концерт болуптур, киресиң, кирсе кирейин деп концертке кирген. Такыр концерт менен иши жок анчы. Эшикке чыгып кетет, кирип кетет, нары басат, бери басат, концерттин аягында шалыкпай, чарчап калат. Концерт көрдүңбү, кандай болчу? Билбейм, мастер көргөн деле жокмун деп калып чыгат. Ал эми чындап концертке келген көрүүчүлөр мына көрүнүп турат да, мындай эмоционалдуу мындай э. Мында кодул сүйлөп атканда күлгөнгө даярданып тактайт да мына э. Мага чын эле концерт көрсөт. Ар убакыт жүзүңүздөрдөн эч качан жылмай кетпесин. Чок рахмат. Ай, рахмат. Биздин поколение дагы келип калыптыр, Кудай бересе.